Осындан 2 жыл мурун, тагыраак айтканда 2014 жылдын июль айында Айзада Кожобергенованын аянычтуу тагдыры тууралуу баяндаган элек, өзү биринчи топтогу майып экенине карабай, жаңы төрөлгөн уулу менен жалгыз батирде күн кечирчү. Андан бери арадан 2 жыл өтүп, бул каарманыбыз жөнүндө жагымдуу жаңылыкты угуп, дароо жашап жаткан жерине барып, кубанычын тең бөлүшүп, азыркы жашоо шарты менен таанышып кайттык. Эки жыл мурун Айзадайым бизге берген маегинде үйлүү болсом деген кыялын айтты эле. Көктөн издегени жерден табылып, мына мынтип үйлүү болуп олтурат. Буга себепкер болгон Азамат Байматов аттуу кыргыздын кайрымдуу жаран экен. Ал 2 жыл мурун Айзада Кожобергенованын тагдырын Суперкежи порталы аркылуу көрүп, жардам берүүнү максат кылган. Ошентип өзүнө окшогон кайрымдуу замандаштардын салымы менен Айзада Кожобергеновага жаңы үй тургузуп беришиптир. Атам сатып алган бул жердичи. Илгери 83-жылы дан бери сатып алган. Анан Азамат келди. Келип анан акыбын сураганы келди. Ал дагы Таластын эмесинен жөн арык деген айлы бар экен. Жөн айлык. Жөн айлыкпы? Жөн айлык. Жөн арык. Жөн арык. Ошол жактан кем? Ошол жактан кулуну мага учурашам деп келип эле ошо үйдүн ушундай болгонун көрдү да анан өзүм колум алам эже. Деди, сайттага чыгарды. Анан ошонун эмгегинен ушинтип Азаматтын эмгеги менен элдин эмеси менен ушинтип болуп калдым, буюрса киргенин турам. Ошондо Азамат жөн эле сиздин баягы тагдырыңызды көрүп эле жардам берейин деп келип эле ушинтип калды. Бул үйдү ремонт кылууда, ушул үйдү тургузууда Азамат байкенин өзүнүн каражаттары кеттиби? Өзүнүн каражаты да кетти, анан элим жардам берди. Эл карапайым эл эле чоңдордон деле анча чынын айтсам эме болгон жок. Терезе эшикти бир байкелер эметип беришти. Терезени 8-нчи марта подарка кылып алып келишти мага. Эмени эшикти болсо туулган күнүнө алып келишти, жакында эле ушу даталарга карап алып келишти окшойт. Эми үйүңүздү тааныштырбайсызбы айтып эле? Эми биринчи залдан тааныштырайын. Биягы зал бүт эле Азаматтын тандоосу менен болуп атат. Мен өзүм бара албайм да. Жылуу пол болду, очак албайсың деп эме кылышты. Биягы спальни улуну коюштуку. Эми ичине көчүп эле кириш керек, баары бүттү. Уставалар деле Таластан келишти алар деле. Көбү мага бекер кылып жардам кылып беришти. Бияк кухня болбой болду, а мебелди дагы эме кылабыз дейт. Заказной жасайбыз дейт, баарын жапыз кылыпчы. Жапыз кылып беребиз дейт. Мындай жапыз кылайын деп атышат. Раковинада мындай жапызыраак деген жапыздак кылып. Шыкса мага лайыктап жашат окшойт. Ушундай кылабыз деди. Бияк болсо эме ванна. Баардык шарттар менен сизге жакшы болуп отурбайбы? Баардыгы менен бүтүп атат. Мен мындан 20 жыл мурун эметтим эле. 40га чыкканда үйлүү болушум керек, мага семьялуу болуп калышым керек депчи. Анан мен 20 жыл отурушунан бери кийинип жүрүп Азамат мырзадан тышкары Айзада Кожобергенованын тагдырына кайдыгер карабаган чет өлкөдө жүргөн кыргыздын улан кыздары да жардамга кол сунушуп, кем каржын алып беришкен. Мен Айзада эжени интернеттен көргөм. Интернеттен көрүп, анан көргөндө аябай мындай бир жүрөгүм ооруган да. Анан жакындан келип акыбын сураш мага аябай кызык болду. Анан кийин келип издеп телефонун алып, анан кийин издеп келсем ошо эже үйдө экен. Анан ошол ойду ойлоп видео кичинекей ролик тарттым. Инимди алып келип алып экөөбүз ролик тартып, анан жалпы элге кайрылып, анан ошол мен кыргызмын деген жакшы мындай жүрөгү кыргыз деп соккон жигиттер келгиле, ынтымак биримдик менен ушундай бир жакшы иш кылайлы деп чыгарганбыз. Чыгарсак ошону эл колдоду. Ошонун аркасынан мына Кудайга шүгүр бүгүн Айзада эжени сүйүндүрүп үйлүү болушуна себепкер болуп атабыз. Кышында жаңы жылга эжеге бир жакшы эме болсун, подарок болсун деп жаңы жылдын алдына аябай аракет кылганбыз. Могу ушул эки комнатанычы киргизейли деп. Анан эжени киргизип, ушул жерде чогуу отуруп, дасторкондо жакшы кабыл алып, тилектерди сүйлөп, аябай мындай ошондо да сүйүнгөнбүз.
анан жакшы ниет кылганбыз. Эми Айзада эже Кудай буйруса бул чоң тамды да бүтүргөнгө аракет кылабыз. Анан аяк бүтүп калса да чоң той болот деп эми буйруса ошого ниет кылып атабыз. Бул тамдын бүтүшүнө примерно бир 8 айдай болду эми чоң тамды баштаганга Айзада эже. Примерно 8 айдын тегереги болду да. Алдыда сөз болгондой, мындан 2 жыл мурун Айза дайым жаңы төрөлгөн уулу менен жалгыз калган эле. Анткени уулу 6 айлык боюнда болгон кезде жолдошу кетип калган. Андан тышкары апасы, бир туугандары да Айзада Кожобергеновага таарынганда мамиле кылып, катташпай жүрүшкөн. Убакыт өтүп, ал таарынычтар унутулуп, азыр апасы менен бир короодо турушат экен. Апам айтпай жүрөм, уулду болгонун билип, анан бир туугандарыңыз тууралуу жакшы мамиледе эмеспиз, азырынча мага таарынып атышат деп дедиңиз беле. Азыр учурда кандай мамилеңиз? Азыр жакшы, жакшы эле. Уулумду жакшы өшөт кылам. Азыр жанын багы жолдошуңуздан кабар барбы? Уулу чоңоюп калыпты. Жок. Дайыны жок. Мен деле эме кылдым. Күткөн деле жокмун, ойлогон деле жокмун. Кылам мен балам бар. Мен өзү Америкадан бери жана Түркиядан бери көрүнүп аткан Канададан чалып атышат. Канада дагы Сырдарья деген өлкөлөрдөн чалып атат. Эми аяктын баары көргөндөн кийин Бишкек кантип көрбөсүн Кыргызстандан. Даже Кыргызстандын телесинен да кетти. Телевидениясы да берди. Анан көрүп аткандыр эми өзүнүн баласы. Бир экен жоголуп башка бирөөдөн көрүп калсаң деле өзүңкү экенин жүрөгүң сезет го. Анысы кандай баласын деле сезип алса керек өзүнүкү экенин. Кетиши да көп эле ошол. Эми өзүңүздүн ден соолугуңуз жакшы элеби? Өзүмдүн ден соолугум ошо балам менен эле анан үйүм эле алек болуп атып анын деле эметпейм ден соолукту. Эми анда санда эметип калам, ооруп калам, бирок маани деле бербейм ага. Баламды таштай албай атам да, больницага жата албай атам. Анан 2 жылдан бери, почти 3 жылдан бери эме алып элекмин. Лечение алып элекмин. Адам адамга тирек деп бекеринен айтылбаса керек. Айзада Кожобергенованын учурдагы бактысына чек жок. Анын тагдырына кайдыгер карабаган. Деги эле арабызда кайрымдуу замандаштар көп экени абдан кубандырат.